Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Дон Кабар каналы, Токмок базарында, достор. Күнгө 27 февраль 2022 жыл, күнгө жекшемби. Кудай буюрса, букаларды тарттык, жакшы жакшы букаларды. Видеонун аягына чейин көрүп, лайк, комментарий, подписка болуп, ката кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз алдын ала. Анда эмесе кеттик. Достор, бул жерде эки бука турат, чоң. Жаштары канча экен, байке, булардын? 3 жаш. 3 жаш, 3 жаш бука дейт. Экөө тең 3 жаш, э. Мына Токмок мал базарында 3 жаш букалар. Муну алдыңызбы же сатып атасызбы? Алдым дейт. Канчадан алдыңыз эми ушуларды? 190 миң. Экөө бирге 290. Экөөсүн 290 миңге алыптыр, мынакей, достор, мындай болгон букалар. Бул каяка кетет, байке, каяка алдыңыз? Бул Жалал Абадка кетет, э. Токмок мал базарынан Жалал Абадка кетет. Достор, лайк, лайк, башка бир туугандар да көрсүн. Так, булар дагы азыркы байкеники экен. Булар да алынды да. Ошо алынган бааларды айтып койсоңуз да мага. Булар 105тен болду. 105тен. Карага чейин. Мынакей, 105 миңден реальный баалар алынып тур, мынакей, могу карага чейин. Мына төртөө 105 миң, 105 миңден алыныптыр. Жаштары 2 жаштан өткөнбү, э? 2 жаш, 2,5 жаш. 2,5, 2 жашта дейт, мынакей. Мындай. Бул да Жалал Абадка кетип атат. Чоңураак букаларга өттүк, достор. 180 миң сурайт байкебиз. Бул голштинби порода же кандай? Рачканов, э. 180 миң сурайсыз. Канча жаш? 2 жаш дейт. Базар бердиби, байке? Канча берип атат, байке? Кандай? 135 миң берип атат, берген жокпуз дейт. Канча жаш? 2 жаш дейт. Ушундай болгон бука. Бул жерде чоң бука турат, 101 миңге алып кет деп атат. Канча берип атат өзү негизи? 100 берип атабыз. 100 сиз берип атасыз, э? Байкем 100 берип атам дейт, мынакей. 101ге алып кетти. 101 миң сом ортодо. Бул канча жаш экен, э? Бербей койгон дейт. 2 жаш, 2 жаш дейт. Байкеңдин эмесин тартып. Ол киши деп. Базарда жалгыз аш кишен киши деп. Мына 100 миң. Бер, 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 байке. Өзүң алып эле берип атат. Бер, байке. Айтпадыңбы, мейли ал деп ошого. Ошон үчүн эле эметип. Бергениңе бир кошуп. Кетти. Бербегениңе бер. Байке, канчага кетти? 101. 101 миңге алды, мынакей, байке. Базардын эң кыйын кишиси. Эң кыйын кишиси дейт. Бука да кыйын экен, э, байке. Так, бул жерде 130 миңден сурайт бука. Жашы канча, байке? 2 жаш. 2 жаш. 7 ай. 2 жаш, 7 ай. Порода швиц. Баасы канча дедиңиз? 130бу? 130. 130. Базар сурап атабы? Канчага сурады? 120га сурап атат. 120 миңге сурап атат. Берген жоксуз? Берген жок. Канча болсо бересиз эми? 125 деп атам эми. 125 миң болсо беремин дейт байке. 125 менен 120нын ортосу болуп. Ортосу болсо бересиз, э. Бул байланганбы же жөн эле? Байланган. Байланган, э. Канча ай байладыңыз? Күздөн бери эле. Күздөн бери эле турат дейт. Чөп жем кымбат, э, байке? Ооба, кымбат. Ошо кымбатыраак сатыш керек, туурабы? Мейли. 50 миң жеди да бул эми. Базарыңыз берсин. Могу бука 80 миң дейт, жигиттин гүлү. Канчадан бербедиң, базар бердиби? Канчадан? 75 миң берди дейт, мынакей. 75 миңге бербептир. Канча болсо бересиң? 78 болсо. Ана 78 миң болсо берем дейт. Жашы канча, жашы? 2 жаш, 2 жаш экен. Ана. Жок, жок. 75 деп мен. Байке, канча кылып койдуңуз? 70? 70 кылды дейт. Канча сурап атасыз өзүңүз, байке? Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз? 70 сурап атасыз. Сиз канча бердиңиз? Же 70ке алдыңызбы? 70 миң алдым дейт. Бука. Жаңы алды. Айтып коюңуз. Ровно 60. Канча? Ровно 60 миңге байкем берип. Бул жашы канча, жашы? Жашы 22синде 1 жашка толот. 22синде 1 жашка толот дейт, жакшы бука экен. 60 миңге саттыңыз, э? Мындай болгон баа. Бул жакта да букалар турат, чоң букалар. Бул жакта дагы букалар турат. Баа болуп атат түшөт. Айтып атат. Ассаламу алейкум. Кайсы канча болуп атат, байке, айтып коесузбу? Кайсыны? Кайсы канча болуп атат? Иә. 110дон деп атам. Кайсыларды? Могу эки чоң бар. Эки чоң 110 миң, э? Э, соода кыла бересиз, байке. Сиз түшпөйсүз. Мынакей, 110 миңден. Эки чоң. Сиз канча кылып койдуңуз? Канча кылып койдуңуз? 185 миң. Экөөнү 185 миң сурап атасыз, э? 80. 92,5, 80. Канчада? Мага точно маалымат айтыңыздар, байке. Экөөнү канчага кылып атасыз? 185ке. 185ке бербей атат, э, байкем? Мына бул жерде чоң бука турат. Ассаламу алейкум. Бул порода эмне, байке? Канча баасы? 120га берем. 150 миң деп атаптыр, 120га берем дейт. Чоң бука экен. Өзүң кошо тартып коет, өзүң. Мына тартып атат. Мына 48 миңден сурайт байке. Канча баш, байке? 13 баш. 13 баш. 13 баш. 48 миңден. Токмок мал базар. Канчадан берди эми ушуларга? Азыр бермек. Азыр бериле, э? Жаңы баштадык деп. Жаңы башталды дейт. 10 кийин тартып кой. Жок. Ээси тетиги, ээси. Байке, өзүңүз эле сүйлөп коюңуз. Канчадан болсо бересиз? Эми ал келген киши саудалашабыз деп. Саудалашасыз, э? Канча баш? 13 баш. 13 баш, 14 баш. Мейли. Бул жерде да букалар турат. Ассаламу алейкум, байке. Сиздики? Эми. Сиздики, э? Байке, баланы айтып коесуң. Бул 110 деп аткансың, бул кел, бул эки. Кел мен уже. Мындай болгон букалар. Могу кара бука кимдики экен? Ассаламу алейкум, байке. Канчадан баалары? Кимдики бул? 110 дейсизби? Так, бул 110 миң. Экөө, э? Жанакылар эмеспи? Ошолор ошолорбу? Бияка келип калдыбы, э? 110 миң. Тартып. Так, бука базарга аралап жүрөбүз, бука базарды. Базардын үстүнөн көрүнүш. Үстүнөн көрүнүш, Токмок мал базары. Чоң бирок, чоң базар. Уйлар турат навестин астында. Бул жерде букалар турат, чоң букалар. Ар жакта 1 жашка чейинки музоолор турат, ар жагында койлор турат. Бул жакта жылкылар турат. Бул жерде эки торпокту 80ден сурадык, эки бука. 80 миң. Базар бердиби, бай? Берип атат. Канчадан берип атат ушуларга? 76дан. 76тан берип атат, бербептир. 76. Жаман деп өткөн анда. 76тан бербептир. Так, бул жерде кара бука турат, чоң. Жашы канча, жашы? Иә. Жакшы. 70 миң, э? 70 миң. Базар бердиби? Баа сурадыбы? Жаңы. Жаңы эле келдиң ба? 70 миң сурайт экен. Мындай болгон бука. Атам сатып атат дейт, баасын канча берди билбейм дейт. Мына бул жерде эки буканы байкем сатып атам дейт. Мына 72 миңден, э? 72 миң. Же 77? 2. 72 миң. Базар сурадыбы, байке? Канча сурады ушулар? 63, 64. 63, 64төн сурап атат экен. Мынакей. Ушундай болгон базар. Бука, бука. Достор, лайк, достор. Мына 55 миңден сурайм дейт, круг. Канча баш бул жерде, байке? Бул жерде 11 баш бар азыр. 11 баш. Тизип коюптурсуз. Соода кандай болуп атабы? Ооба, Базар берип атабы ушуларга? Круг бердиби, бере элекпи? 52,5дан берип атат. 52,5 миңден берип атат дейт круг. Соодаңыз болсун. 53,5дан болсо беребиз. 53,5 миңден болсо беребиз дейт. Токмок мал базары. Мына 100 миңден дейт бул жерде букаларды. 100 миңден. Канча баш, байке? Экөө. Экөө, э? Мына 100 миңден чоң букалар. Ушу 100 миңден дегенди канчадан берип атат, байке? 90дан берип атат. Бул байке 90дон берип атат. Тартпай эле койсун. Жок, кол тартылат, кол. 90 миңден берип атат. Все, рахмат. Так. Бул жерде 55 миңден сурап атат. Канча баш, байке? Бешөө. Бешөө. Бешөө 55 миңден. Бул каяктын букалары? Нарындын букалары дейт мынакей. 55 миңден. Базар бердиби? Бука канча экен я? Я. 50дөн берип атат дейт. 50дөн. 50дөн берген жок экен. Мына ушундай болгон букалар. Канчадан болсо бересиз, байке? Не? Канчадан болсо бересиз ушуларды? 53төн болсо берели деп атабыз. 53 миңден болсо беребиз дейт мына. Бүт тартыңыз, өткөнчө тартыңызчы. Биз тартпас желден. Канча бул экөө? Ассалам алейкум. Экөө 63төн. 63 миңден эки буга. Жаштары? Жаштары 2 жаш. 2 жаш. Кунан букалар. Кунан бука. Кунан букалар. Кунан бука. Базар берип атабы, байке? Я, байке. Я. Базар берип атабы? Базар берип атат. Канчадан? 60тан берип атышат. 60тан берип атат. 60 миңден берип атат. Мына бул жерде чоң ангус бука турат. Достор, 220 миң сурайт. Мынакей. 220 миң. Ассаламу алейкум, байке. Жашы канча мунун? 1,5 жаш, полтора. 1,5 жаш, полторашка дейт. Ангус таза, э? Баасы канча дедиңиз дагы бир жолу? 220. 220 миң. Канчага бербедиңиз? Сурады базар. 185ке берилет. 185ке берген жокмун дейт. Буну каяктан алып келдиңиз, байке? Нарын. Нарын. 185. Мына Нарындан келген ангус. Канча деп атасың аны? 220 деп атам. 220. 220. Полторашка дейт. Мындай ангус. Ангус. Откормго тура элек дейт. Чарба уйлар менен эле жүрүптүр. Экранга батпайт го чиркин. Чоңдугунан. Секире албайт. Секирчү болду уюң. Кимге жаккан болсо, лайк, достор. Каналды колдоп, коштоп туруңуздар. Секирмек беле. Арбистан. Достор, сиздердин жардамыңыздар менен 1000 подписчикке да жеттик буюрса. Сиздерге чоң рахмат. Мындан ары дагы 10 000 подписчик, 100 000 подписчик, миллион подписчикке жетебиз, Кудай буюрса.